Биз аты жөнүн билбеген Жерененин боорунда жандуулар жашайт той миңдеген. Кээ бирөө сууда түбөлүк, ал кээ бирөө жашайт күн менен. Ак калпак кыргыз болобуң, ак таңдайларды сүйбөгөн. Ыйлап келдиң өмүргө, ырдап кетиш керек дүйнөдөн. Жылкы оттоп чөптүн түрлөрүн, мен жыттап жыпар гүлдөрүн. Жашадык чиркин бир кезде жаштыктын сонун күндөрүн. 95 жашка чыксам да, эсимден кетпейт суйкайган неладай болгон сүйгөнүм. Ырыскан деген бар эле, аны жөн эле ырдап жүргөнмүн. Татардан болсоң, аялың бакытың экен дүйнөнүн. Кыялым учуп асманга, тетигите долондум белин ашканда. Ашыгым жетип келчү эле Нарындан катты жазганда, жайлоодо бирге басканда. Жыргалын көрдүк өмүрдүн чиркин ай, жылкылары жуушап жатканда. 10 күндүк ушул жалганда оодарылбас, чайкалбас Осмонкул боло калганда, оболоп обон салганда. 10 мүнөт колду чапсаңар, чиркин ай, ошол күн мага майрам деп. Ашыкенди бир эстеп, жөн эле мен батып койдум ойлорго. Дал ушинтип ырдамак Ашыкем көзү тирүү болгондо. Ашыкем деген Ашыкем акындыктан накты эле, ай менен күндү сүрөттөп айтканы дагы башка эле, баатырлардай чалкалап басканы дагы башка эле, чөнтөктөгү насбайын татканы дагы башка эле, көгүшкөндөрдү тургузуп, мойнунда фотоаппаратка тартканы дагы башка эле, күндө түрүлүп өлтүрүп, кара кул деп бостогон дастаны дагы башка эле. Бобик деген күчүгүн, таргылала мышыгын түбөлүктүү дос кылып бакканы дагы башка эле. Адамда жок кыялкеч асманы дагы башка эле. Ашыкем деген керемет, ох, чиркин деп жыргаган, орус, казак ырдаган обондорду жазды эле. Төкмөлүгү керемет, күндө туруп ырдаса, күндө башкаң айтчу эле. Улуу экен Ашыкем, угуп калдык кептерин, көрүп калдык көздөрүн, кийип калдык чепкенин, окуп калдык дептерин, бирок байкабай калган экенбиз заманга бери жаралып залкардын келип кеткенин. Көзү тирүү кезинде кадырына жеттикпиң, ал өзүнчө маселе. Өлгөндөн кийин таптакыр унутпаш керек бат эле. Мен айтаар элем чоңдорго, айрыкча иштеп аткан борбордо суранычыбыз бар ас эле. Кең Бишкектин ичинде орустун атын аталган көчөлөр бар бир нече, бир нече, демек 1000 көчө. 1000 көчөнүн бирөөсүн Ашыралы Айталиев атында болсо дейбиз бир көчө. Кыргыз кыргыз болобу ой өнөрдү барктап билбесе? Агайын тууган сүйүнүп, мына алакандарын чапты да, айтканым демек жакты да. Сүйүтбек байкем отурат, Курманкул байкем отурат, үмүтүбүз буюрсаң акталат окшойт астыда. Чын эле киевский дегенчең Ашыке деген жакшы да. Кайран гана Ашыкем кыргыздын улуу жерине, кыргыз улуунун элине келип кеткен болуучу, мөндүрдөй таза ырларын төгүп кеткен болуучу, эки доордо бир жашап көрүп кеткен болуучу. Болгон өнөрлөрдүн баарысына коргошундай көлкүндөй эрип кеткен болуучу. Жеңишбек сага керек деп, көз өтөрдө белек деп берип кеткен болуучу. Колумдагы дал ошол Ашыкемдин комусу. Бул комус нени көрбөдү, бул комус нени көрбөдүң? Ашыкем ыйласа кошоң ыйлады, ырдаса кошоң ырдады, комус менен бир өттү кубанычы жыргалы. Муну айтып аткан себебин түшүндүрүп беремин. Устаттын чертип комусун, көтөрүп жүрсөк желегин, азаматты бери чакырып, 100 жаштан нарын ашырып, өзүм 95ке чыксам дегеним. Ошондой болсун ылайым, акындардын баарысы баспасын жамандыктын ылайын. Анан азамат жакшы кеп айтты, манасчы менен акынды колдоп жатышат деп айтты. Силерди да колдоп жүрсүн кудайым. Сүйүтбек байке, билемин, манасчынын баласы, Манасты жакшы түшүнөт. Башкаларга караганда акындык деген өнөрдү Курманкул байкем билет деп ойлойм түзүрөөк. Илгери Эшмамбет менен жеңи жок Токтогулдар манаптарды көргөндөн акыйкаттын айтчу экен. Огокуй торгойлор келип калды деп, алар акындарга астына жорго тартчу экен, үстүнө чапан жапчу экен. Айтор, маңдайдагы депутат Мирлан баш болуп экөөбүз эмнени камдап жатты экен? Ой, эл күлсүн деп кичине тамаша кылып жатамын, эл күлсүн деп атайын. Ушинтип күлкүгө толтуруп жүрөлүң көрөрмандардын катарын. Ырдаган саламдашуу жагынан аяктап калдың окшойт той сапарым. Анда эмесе бүгүн айтыш башталып, мына ак таңдайлар тапталып жүгүрүп турган кез экен. Байгелүү болуп кетсем деп сүйүнүп турган кез экен. Кайран гана Ашыкем тирилип турган кез экен. Анткени атасың өлсөң, уул бар, Ашыкемдин өнөрүн айта турган муун бар. Устат өлсө, шакирт бар, жаңшанып турса жаштарың, жан дүйнөдөн асык бар. Түгөнбөс кыргыз барында түбөлүк таалай бакыт бар. Жеңилбей туруп алган бар, азыр жеңи жоктой балдар бар. Ак комуз күүсүн чалган бар, Арыстанбектей балдар бар. Толкуда турган жандар бар, Токтогулдай балдар бар. Кыйындар чыгып жатканда кыргызда кандай арман бар? Бирден акын шарырдайт, бирден акын жайырдайт, бирден акын кайталап, бирден акын жаңырдайт. Ак менен кара көрсөтүп, акыйкат айткан жаңылбайт. Бирден акын жеңиште, бирден акын кейиште. Эл көрүп жүрүп тапталат, эч ким эмес периште. Осмонкулдай төгүлүп, опол тоодой көрүнүп, ондогон жаштар буюрса бүгүн окшошсун деймин деңизге. Мына бүгүн карасам, азамат деген эл акын болду, дар акын. Мунун көдөнүнөн ыр толгон, сакадай бою сары алтын. Сакнанын артын карасам, ал жакта дагы бар акын. Ашыкемден үйрөнүп арбытып аткан санатын, күй чертип, термең ырырдап күйлөп аткан канатын. Айтышка бүгүн катышкан көрдүңөр: Абдубалы акем чоң жорго, Амантай акем зор жорго. Анын катарында көрдүңөр ээрчип алган мол жорго. Арасында мен байкуш араң айткан кой жорго. Азамат болсоң, окуучум, айланган булбул торгойго. Бир гана курдаштык кыйын иш экен кусалык жанга толгондо. Илгериң эстекем көзүң өткөндө, Ашыкем, кайгырдың элең аябай, ыйладың эле баладай отуруп алып чоң жолго. Мен дагы эргибейт белем башкача, эргибейт белем таптаса, эсил кайран булбулум жанымда Элмирбек досум болгондо. Жалгыз калган адамдай, жалгыз калган адамдай жан дүйнөм чиркин тоңгондо, байкушум жылмайып кирип келчүдөй кээде бата берем ойлорго. Айтор, андан Ашыкемдин балдарың артында кунантайлары керемет айтыш көрсөтсүн, керемет өнөр ордоңдо.